İslam dini 3 çoğun bölükten turat. Birinci, iman bölügü, anan İslam bölügü, anan ihsan bölügü. İman bölügünde bu adamdın işenimine, imanına baylanıştuğu olgun hükümdür aytılınadı. İkinci bölükte olsa bu adamdın kılıp atkan amaldar turasında, misalı namazı, orozosu, mamilesi, übülü meseleleri, soğuda satık dene başkalarına baylanıştuğu olgun meseleleri kozu. Anan üçüncü ihsan bölümünde olsa bu adamdın mayğıl adep ahlakı, terbiyatı, içki dünyası, ruhani yaşoosu, oşular jönünde söz kozgoyt da. Kısaca aytkanda adep ahlak. Oşol her bir cihatta misalı iman bölümünde biz karmanıp kelatkan joldu, paygamberimizden anan sahabalardan kalgan joldu, biz ahlı sünnet vel cemaat joldu da aytabız. Oşul ahlı sünnet vel cemaat yolun çağıldırıp berüücü bizge tuğra jetkizip berüücü mazhaptar var. Misalı ikinci bölümüne karay turgan bolsa, ikinci bölümünde dagı oşul kantip namaz okuyubuz, kantip orozo tutabız, kantip majılık kılasın misalı, kantip soğuda satıktagı aramadalda ayırmalaysın. Oşul nerselerdi bizge çağıldırıp bergen mazhaptar var, joldor var. Oşonda ele janagıl adep ahlakta tüzdöö boyunca dagı kantipkende biz oşol улуу жогорку деңгээлдеги адеп ахлакка жетебиз. Кантип? Ошол нерселерди да бизге чагылдырып көргөзүп бере турган мазаптар бар да. Эми жолдор бар деген сөз. Бул зарылчылык. Мисалы, азыр эч бир нерсени билбеген адамга колуна хадис менен Куранды карматып туруп намаз окуп дечи. Кантип намаз окуйт? Ал жерде мисалы канчалаган хадистер келет намаз боюнча эле да. Ал кантип намаз окуйт мисалы? Bir hadisti karasa bunda yoku deyit, bir hadisti karasa bunda yoku deyit. A sen al kayaktan biliyorsun al jerde. Özün işte Arapça bilmesen. Arapça bilsen deli al jerdegi Kur'an'daki gelgen, joğusa hadisteye gelgen maniler öte teren. Misalı bir ele gelgen söz, misalı usulü fıkta okulat, bir ele söz, misalı 20 usulü fıkta Kur'an'daki sözlerdi bölgündü, manilerine başka cahana karab bölgündü, 20'dan aşık bölükü bölüktü. Mesela bir ile söz. Bir ile söz gelip bunlarla özünün düz mühendisinin manisinde olup kalışı mümkün, cevütme manide olup kalışı mümkün, alcırda bir açık aytılgan mani oluşu mümkün, cevür anı Arap dilin bilgiyen ile adam bolup durup öyle bilmeyi kalışı mümkün. Demek al, Kur'an benim hadisteye gelgen derslerden ayrı bir adam özü düşün albayt, kıyın. Demek biz muhtaçlık var da, demek oşol alımdarda yerçeğinde, oşolordun aytıp bergeninde yürüyüge bizde muhtaçlık var. Ayrı bir adam ötüp ketken murdağı bizden oşol жолду көргөзүп кеткен аалымдарды ээрчүүгө мажбур. Биз ошолорду ээрчишибиз важип болот. Себеп дегенде, мисалы азыр мазап карманбайм, өзүм эле хадистен Курандан алам дегендер деле бирөөнү ээрчийт. Айла жок ээрчийт. Анткени айтат, мисалы мына хадисти сен кантип түшүнүп алдың десе, мисалы лугатта айтышы мүмкүн. Лугатта бул мындай эмес да, башка маани десе, муну каяктан үйрөндүң десе, устазым айткан болот. А демек сендер устазың мазгабын да кесиң го. Демек баары бирөөнү ээрчийт кесиң го. Demek 21-ci kılımdağı Hicri yılı men alsak, misal 15-ci kılımdağı bir adam derçigençe Paygamberimiz maktab ötkön oşol tuğra degen joldogu İmam Abu Hanife derçi. Bari bir mazhab karmaydı kesin. Demek mazhab karmoo bol zarılçılık. Biz aile jok. Eç bir adam mınday özü jete albayt ala hükümdürgö. Anandagı bul mazhabtın ошол Куран менен хадистин жыйындысы деп айтабыз. Мазаптардын биздин уламаларыбыз мисалы ар бир эле адам бул илимди кирип эле анан Куран хадисти окуй албайт да. Мисалы дыйканы бар, чабаны бар, соодагери бар, карапайым адам бар, илим окуганы бар, окубаганы бар, баарлыгы хадисти ачып эле Куранды окуп кете албайт да. Демек аалымдарыбыз ошол нерсени билген. Ошон үчүн мындай китептер жазып койгон. Куран менен хадистин жыйындысын жазган. Мисалы акыйдага байланыштуу болгон Куран хадистеги келген нерселерди жыйнактап, мына моңгул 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 деп бизге чакан кылып китепче кылып жазып койгон. Сен келесиң дагы ушул жердеги нерсени окуйсуң, туура акыйдан үйрөнөсүң, болду өзүң жашооңо жашай бересиң. Фикта деле ошондой. Фикта деле мисалы китептер жазылган, ал китептерде деле ошол Куран менен хадистеги келген жыйынды жазылган. Жыйынтык мындайча айткан. Ошол кантип намаз окуйсуң, кантип орозо тутасың, ошол нерселерди сен өзүң башың айланып хадис менен Куранда карап таппай калбай, ошол фикх китебин карайсың дагы, ал жерден ибадатыңды үйрөнүп, устазыңан окуп, анан жашооң жашай бересиң деген сөз. Бул кээ бирлер ушинтип айтат да, бул сахабалардын учурунда деле мындай мазап болгон эмес, эмнеге кийин эле дейт. Сахабалардын учурунда деле бардык сахабалар өзү эле баарысы хадисти Куранды карап эле өзү өкүм ала алган эмес. Саналуу эле сахабалар болгон. Ашып кетсе бир санасын 20'ga жеткен сахаба болгон, ошол Куран менен хадисти түзмө-түз өздөрү туура түшүнүп, өкүмдү айта ала турган сахабалар болгон. Ошолорду башка сахабалар, мисалы пайгамбарыбыздын достору, сахабалары, ошолор ошолордон уккан.
bir mesele olsa barıp oşol misalı Umar radıyallahu anhu'dan, Abu Bakr radıyallahu anhu, İbn Mesud'dan, Abdullah İbn Umar'dan, Abdullah İbn Abbas'tan başkalardan barıp mesele soruşkanda al uçurda dir oşol zarılçılık bolgon. Anткени барыла ал деңгээлге жете албайт. Анан дагы азыркы күндө ошон айтып өзүм Куран менен хадисти ачып эле ошол жерде өкүмдөрдү мен өзүм ала алам, түшүнө алам дегендер мен Абу Ханифамын дегенде. Анткени андай деңгээлдеги адамдар ошол имам Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафии, имам Ахмад ибн Хамбалдар болгон. Демек мазап кармаанбайм деген бул болбойт. Мазап кармаанга мажбурсуң. Азыркы күндө имам Абу Ханифаны эрчибесең, анда сен бар бир устадың эрчисин азыркы күндө. Араб дүйнөсүнө барып бир устадың эрчишин керек болот. Эм аз барын десе алхамдулилля мусулман мусулман ичине кимсин десе суннитин деп берет да. Бирок жөн эле суннитин десе эле суннит болуп кала бербейт да. Ошол суннитин деп айтыш үчүн чыныгы ахли сунна вал жамаат суннит болуп аталышын чыныгы суннит болуш үчүн эмнени билишибиз керек? Эмне деген акыйда, кандай акыйда, кандай ишенимде болушубуз керек? Биз ошо суннитпиз деп айта алганга. Биз жана айттык го, ошол исламдын үч бөлүгү болсо, биринчи иман бөлүгүн İmanga baylanıştı, akidaga baylanıştı bolgon hükümdör dedik. Anan fiqhtagı misalı ahlı sünnet vel cemaat bolup içinde dele bar dedik. Şu ahlı sünnet vel cemaat degenin düşündürmesini aittık. Bol peygamber üstün yolu ahlı sünnet degende. Vel cemaat degende peygamber üstten giyinki sahabaların yolu. Oşol akidadagı yolu, fiqhtagı misalı amaldagı yolu oşol nerselerde biz ahlı sünnet vel cemaat deyibiz. Ahlus sunna wal jamaat деген түшүнүк дагы бул бирөөлөр чыгарган эмес. Бул дагы ошол зарылчылыктан келип чыккан бир термин болот. Ошон кийин пайгамбарыбыздын сахабалардан кийин дагы ошол кимдин жүрүш-турушу, акыйдасы, ишеними, кылган амалдары ошол пайгамбарыбыз кылганга туура келип атабы, сахабаларга туура келип атабы деп анан туура келгендер ахлус сунна вал жамаат аталып кеткен. Демек пайгамбардын сахабалардын жолунда жүргөн адамдар деп. Анан кийин ислам кенее берди. Муну ал жакта мисалы периштердин периштерге чейин жайылды. Периштердин өзлөрүнүн акыйдасы кирди. Анан ислам жайылган сайын ар кандай акыйдалар кирип, ошол учурда дагы ислам акыйдасы муну ал деп көргөзүп бергенге зарылчылык болгон. Ошол учурда мисалы имам Матуриди. İmam Maturidi oşol doğurdu. Muna munoğul İslam akidası dep körgözüp bere algan alim bolgon da. Oşon üçün İmam Maturidinin atına kalıp ketken Maturidi akidası dep. Ol bolsa oşol paygambarıbızdan kelatkan akida. Paygambarıbızdan kelatkan akida, andan keyin sahabalarga, andan keyin tabiindere misal birinchilerden bolup bul akida maselelerin köterip çıkıp kitap jazgan İmam Abu Hanife bolgon. Oşol İmam Abu Hanifanın jolun ilim katarı negizdep alıp çıkıp kötörgön adam İmam Maturidi bolgon. Анан кийин имам Матуридинин атына калып кетти. Машхур болуп, белгилүү болуп имам Матуриди мазабы деп. Болбосо имам Абу Ханифанын эле жолу, Абу Ханифанын жолу, сахабалардын жолу, сахабалардын пайгамбардын жолу деген сөз. Демек мындайча айтканда ахлус сунна вал жамаат ким дегенде азыркы күндө эки мазап бар, яны эки мектеп дейбиз. Ушул эки мектеп мазап бул ахлус сунна вал жамааттын мындайча айтканда пайгамбардын сахабалардын ислам акыйдасында жаткан, ислам акыйдасын туура чагылдырып берген бул мазап акыйдада. Бул Матуриди мазабы анан Ашари мазабы болуп эсептелет. Матуриди мазабы мына биздин Орто Азия чөлкөмүндө ушул жакта өнүккөн. Ал эми Ашари мазабы мына араб дүйнөсүндө. Ушул эки мектеп бул пайгамбарыбыздын сахабалардын ислам акыйдасын, чыныгы ислам акыйдасын чагылдыруучу мазаб ушулар болуп эсептелет. Экөөсү. Ал эми фикка келсек, фикта белгилүү 4 мазхаб. Бизде Ханафи мазхаб. Ошон үчүн биз айтабыз да, биз акыйдада Матуриди мазхабын карманабыз дейбиз, фикта Ханафи мазхабын да уста айтабыз. Буну кээ бирлер ошентип эме кылып берет да, баягы эмне үчүн фикта Ханафисин гана акыйдада эмнеге Матуридисин деп. Бул жөн эле сөз. Болбосо ошол имам Абу Ханифанын эле калтырып кеткен китептери бар, бизге акыйдасы 5 китеби бар. Ошол 5 китептин жыйындысынан эле имам Матуриди элге ошол заманда айтып бергенге мажбурдук болгон, зарылчылык болгон. Ошол себептен имам Матуридинин аты чыгып кеткен. Болбосо ошол эле акыйда. Буга мисал, дайым эле мисал келтирип жүрөбүз. Биз окуп аткан мисалы азыр мечиттерде окуп аткан кыраат бар, Куран кырааты. Ошол кыраат мисалы бизде Асым кырааты деп айтылат. Мисалы кайсы кыраатты окуп аттыр десе Асым кыраат. Андан башка да 10 кыраат бар мисалы. Варш кырааты бар, башка 10 кыраат бар. Анан ошол кырааттарды карасаң, ар бири ошол имамдын атында калып калган. Мисалы имам жанагы айткандай, имам Асым кырааты дейбиз. Кыргыздарда азыр имамдар окуп аткан мечиттерде окуп аткан кыраат имам Асым кырааты дейт. Эмне үчүн ушул жерде пайгамбардын кырааты деп айтпайт эч ким? Анткени ошол пайгамбарыбыздын эле кырааты бул.
болгон имам Асим ошол кыраатты жыйнаган, сактап калган, ошого эмгек кылган, ошону өлүктүргөн деген сөз. Жеткизген, тараткан. Ошон үчүн имам Асимдин кыраат деп калып кетти. Болбосо пайгамбарга түшкөн эле ошол кыраат, пайгамбарчы эле кыраат. Ошондой эле акыйдада эле пайгамбарыбыздын алып келген акыйдасы ошол. İmam Maturidi ошого эмгек кылып, жайылттыла мектеп кылып негиздеди ошол илимди. Ошон үчүн имам Maturidi атына калып калды деген эле сөз. Болбосо ошол эле. Бизде ошондой эреже бар. Al ilmu yunsabu ila wadi'ihi la ila mujidihi deb. Ошол илимди пайда кылып же болбосо алып чыккан адамга эмес, ошол илимди түзгөн адамга тиешеленип калат деген эреже бар. Көпчүлүк учурда ушундай да. Жанагы айткандай эле акыйданы бул пайгамбар салып келген ислам акыйдасы. Бизге жаңы алып келген пайгамбарсынын акыйдасы болгон. Ал эми ошону илим катары негиздеген имам Матуридиге берилип калды. Demek İmam Maturidi'nin akidası da aytılınıp kaldı. O şunda öyle misal İmam Tahavi'nin kitabı var. Akide Tahavi'ye de aytılınadı. İmam Tahavi'nin akidası da aytılınadı. İmam Tahavi öz oyla algan akide mesal geldi. İmam Maturidi de o şunda. Demek cin tıkta aytsak akide meselelerine mojerdi İmam Sıracit'in o şey aytkanday. Ahl-i sünne vel cemaattan bolgon ustazlardan okuş gerek, yürünüş gerek degen deyi maksat sözsüz. Akide de Maturidi'yi buluş gerek, aşeri buluş gerek. Ошол устаздардан окуса, анда ал адам акыйдасын туура үйрөнгөн болот. Андан тышкары дагы акыйда үйрөнүүдө бул китептер дагы зарыл. Кайсы китептерди окуш керек? Ошол үчүн мен жана баса белгилеп айттым да, биздин өзүбүздүн Кыргызстанда туура ишенимди, туура акыйданы үйрөтүүдө өзүбүздүн мисалы Сирожиддин Ошуинин китептеринен кайрылып, ошол жактан үйрөтсөк жакшы болот. Карапайым элге деле, мечиттерде деле же болбосо медреселерде эле окутууда деле ушул китептер коюлса жакшы болмок. Ушул жака көп басым жасаш керек да. Анан тышкары бул жерде ушул акыйданы туура сактоодо үйрөнүүчү китептер туурасында дагы бул аалымдардын көп сөздөрү бар да. Мисалы имам Ибни Камаль Баша деген өткөн, Ибни Камаль Баша деген өтө чоң аалым болгон. Ошо киши ушинтип айтат да өзүнүн китебинде. Ким акыйда маселелерин үйрөнгүсү келсе, акыйдасы туура, ишеними туура болосун кааласа, анда Имам Абу Ханифанын Фикхул Акбар Аль-Васия деген китептеринен окусун дейт. Ошонун ичинде келген жазылган китептер, маселелер булар туура акыйда болуп эсептелинет дейт да. Андан тышкары биз мына ул элдин ишенимин туура сакташ үчүн көп эмгектер кылыныш керек. Ошолордун арасында мисалы жана айткандай Имам Абу Ханифадан 5 китеп калган дедик го. Ошол 5 китептен жыйнап бир китеп кылып жазган Ахмад Аль-Баяди деген өтө чоң аалым өткөн. Ошол кийин ошол китепке кайра түшүндүрмө жазган чоңул бир 600 беттен тура турган китеп. Ошол китептин ичинде айтат да, бул элдин акыйдасын ишенимин сактоодо кандай жолдорду кылыш керек десе, мусулмандардын башчыларына негизи милдет болот дейт. Бул ар бир сапар аралыгында, мисалы сапар аралыгы азыркы күндө Кыргызстанда 120 км да. Ошол сапар аралыгында адам бир сапарга чыкса ал сапарда боло турган өкүмгө кире тургандай аралыкта 120 км. Ошол аралыкка ар бир акыйда илимин мыкты билген элдин туура акыйданы үйрөтө турган башка жактан бузук акыйдалар келип калса ошолор четке кагып жооп бере ала турган ар бир ошондой 120 км аралыкка бирден аалым коюлуш керек дейт. Андан тышкары ар бир мисалы эртең менен чыгып кечинде кайтып келе кала турган масафатыл аду дейт, мисалы 30-40 км аралыгы болот. Ошондой аралыкта ар бир шарият өкүмдөрү мисалы намаз, зекет жана башка маселелерин мыкты билген ар бир адамдарды коюш керек дейт. Ошондо элдин акыйдасын дагы, ишенимин дагы, ошол эле учурда жана кылып аткан амалдарын дагы туура өңүттө кетүүсүнө өбөлгө түшөт дейт да. Ошону сактайт. Демек бул милдет. Мисалы жанагы мисал келтиргендей, Осман дөөлөтү 600 жыл турду. Ошонун ичинде мисалы алар бир мазхабта башкарышты. Ошол эле учурда акыйдада бир мазхабта болушту дагы. Анан ошол Осман дөөлөтүндөгү болгон жанагы нерсе да ошону Ахмад Аль-Баяд айтып атат да. Ар бир 120 км бирден чоң аалым туруш керек дейт. Азыркы күндө дес менен Кыргызстанда ошол нерселерге аракет кылып ишке ашырыш керек. Негизи ошол диний жагытта иштеп аткан башчылар башкалар жок дегенде мисалы бизде ар бир райондо болуш керек. Ар бир райондо ар бир мыкты дин аалымдарын дайындап чыгарып ошол жака жөнөтүп ар бир районго коюш керек да. Ошондо гана бизде баягы сырттан келген туура эмес ишенимдеги туура эмес жолдогуларга мындай тосуу болот да. Анан элге туура динди жеткизүүгө чоң мүмкүнчүлүк болот.
Ошол учурдарында көп кыйналбай калат. Баарды биримдикте болот, тынч болот. Эгерде андай алдын алуу иштер болбосо, туура акыйданы үйрөтүү болбосо, туура динди үйрөтүү болбосо, анда ар ким ар жактан окуп келерет. Белгисиз баары эле мисалы мен сырттан окуп келинбейт, бирөө бияктан окуп келинбейт, бирок ал каяктан окуп келип атат, кайсы устада окуп келип атат, аны каяктан билесиң? Демек ошол өзүбүз кадр дайындаганыбыз жакшы да.